في حفظك لكتاب الله عز وجل يجب عليك أن Allah'tan kitabını öğrenip okunu başlasan, an üçün vakit bölüp ağa hareketinde jumşon kerek. Bu Allah Subhanahu Taala'nın kitabını okup öğrenüdögü en bir orçun derecelerden biri. Bu tapta Kur'an'ı öğrenmeye atkan bolsoň, ağa uwaktym jok degen şyltonu goy. Je bir günü Kur'an'ı öğrenip ağalgan 10 gün jön ele jüriberem debegin. Meselen bir gündük işleriňdin gatarında Kur'an ikinci plandagy işke aylanbasyn. Kur'an öte bağlı kımbat. Demek ağa gereksiz bir nemede mamile kılba. Anı yürönüge uaktım jok deşet köbü. Göpçülgüzde uakıt bar ekende men öte işenip duram. Abirok çınında biz özümüzdü aldayızda. Boş emes men oşu üçün aldanın gitevi Kur'an'da yürönüge kol tibe jüröt deyibiz. Silerge öte bir jönükö misal geltireyin. Muna maselen göpçülgüz kolum boşu oet. Sarlap jumuşka çıgam. Anan neverlerimi karaşım gerek. Anan daha koşum çakılçu işlerim bar. Tegi bu deyibiz. Abirok kandaydır ildetke kabılsanız. Misalı diabet orusuna kabılsanız. Doktor sen günüge bir saat jö basun gerek eken. Den soluğum desen uşunu sözsüz atkarun gerek dese. Den soluktan acırap kalbayım degen korku menen günügü sözsüz bir uvaqıt tap, bir saatte jü basuğa bulut emes be. Tabılbağan uvaqıtta gayda bolsa dağı tavat ekensizde. Kur'an'a da tak uşunu mamile kılu gerek. Anı suyu gerek. Kur'an ürünü turgan bolsanız adamdardın koca oyunu Allah sizge emne sıylık bererin biliniz gerek. Tabınız oşu uvaqıtta. Kur'an ürünü üçün atayı uvaqıtta bolcağınız. Abu Salih qarğan bir adam eken. Kur'an okup öyrönüp baştaganda uwaqyt jetişpey atqanyn görüp, abir Kur'an öyrönü zarıl nerse ekenin, bul öte maanilüü iş ekenini tüşünöt. Kur'an öyrönüge al kişi kantip uwaqyt böldü debeysizlerbi? Jumuşka baruga jarım saat, jumuştan qaytqanyna jarım saat koroç eken. Anan aydoçum tursa, maşineni özüm aydabym ne kılam dep, özü maşinenin artkı jağına oturup jumuşka jol jürgön jarım saat uwaqyt içinde Kur'an'dın toluk bir betin je jarım betin jattap koyç eken. A jumuştan qaytqan jarım saat içinde bayağı jattaganın bir sıyra qaytalaşımın dey. Oşol öjörlügün ulantıp beripdir. Kur'an'dı toluk menen üyröngönge çeyin uşunda jattanmay grafigin ulantıp jürüp oturupdir. Emne üçin mintti? Antken al baarınan Kur'an'dı birinci orunga koydu. Allah'tın kitebi baarınan baalu. Al üçün özünçe uwaqyt böl. Antken Allah Subhanahu Taala özü bul ulu Kur'an'dı okup üyrönüngdün aksına emne sıylıktar bolorun özü uwada berip atpaybı. Arap Respublikası деп эсептелинген Египетте, Мисирде 4 жашынан тартып көзүнөн ажыраган өспүрүмдү кезиктирдим. Ата-энесинин демилгесими, алардын колдоосу менен ал ыйык Куранды окуп үйрөнүүгө барып, анан аны толугу менен жаттаптыр. Мен Муаздын сабагынан ар бир мээнеттен акыбет кайтарын түшүндүм. Biz bugün öte bir uzak çarçatkan saparda bolup geldik. Birok azır biz mıntı oşol çarçoğunu unutturgan tatıktuu bir gezdeşüde oturabız. Bol tapta Şarkı provinsiyasında Jaziratu Saada degen bakıt aralçasında turabız. Amansın bu şeyh jigit. Bari jakşıbı de. Elhamdülillah şeyh. Sen bakıt aralçasında jaşayt ekensin. Buna seni menen sülöşü oturup men özümü ayabay baktılı sezip atam. Elhamdülillah. Жакшы, Шейх Муаз, Аллахтын китебин үйрөнүүдөгү сенин таржымалыгың уккум келет. 6 жаштан тартып үйрөнгөн турбайсыңбы? Ошол башталыш тууралуу эмне айта аласың? Аллахка касам ичип айтам, башында үйрөнүп баштаганда өтө эле оор болду. Бирок акырында ал үйрөнүм мага жакшылык болорун билчүмүн. Ошол аракеттенүм акыретте мага чоң пайдасы тиерин, Куран мен үчүн коргочу болорун туйчумун иншааллах. Ошондуктан атам да, энем дагы мага өтө сабырдуулук менен мамиле кылышты. Мен да сабырдуу болуп кыйынчылыктарга бекем турдум. وصبرت وتحملت المشقات ما كنتش اتهاون ابدا ал канчалык чарчап турса дагы сарлап мектепке барчу мектептен чыгып экөөбүз куран үйрөнүү үчүн медресеге барчубуз сабактан келген соң мурда үйрөнгөндөрүбүздү кайталап кайра мугалим тапшырма катары берген жаңы беттерди үйрөнчүбүз бир күндө ал 200 кайталачу ар күнү эртең менен багымдатка туруп анан бир күн бою куранды окуу менен алек болчу ал мага апа мен чарчадым дечү а мен андай ишти курандан баштайлы иншааллах чарчоонун баары тарайт дечүмүн Biz Kur'an boyunca ustaz Jamal Said Dibdi Azzakazik şaharından taptık. Aga bizden oğluğuzga Kur'an üyrötüngüz de ötünsök al makul boldu. Allah aga jakşılık versin. Al jaşagan jerge çeyinki aralık 10-12 kilometr bolçu. Sen şeyhke sabah alı üçün barat ekensin e? Atügül aga motosikl menen bargan okuyan da bar eken. Oba atam menen barçumun. A motosikl menen kayda barçusun? Biz Aşşarkıya çölkümünü adaşpasam garajlı tubis degen jerge barar elek. Oba menimçe atalışı oşondoy dep atalçu. Garajlı otobüs. Al jer alıspı bol jol menen kança aralık? Мотоцикл менен бара турган болсок 45 мүнөт кетет. А, 1 саатка чамалуу экен. Ооба.
Al менин артымда олтурчу. Астымда болсо мотоциклдин күзгүсү. Мен эми албетте Куранды толугу менен билбейм. Мен мууаз жаттаган бөлүктү кагазга жазып койчумун. Анан убакытты текке кетирбейин деп асты жагыма илип алчумун. Мууаз мага аяттарды айтчу, а мен мотоциклде баратып эле анын каталарын оңдоп турчумун. Биз жаттабай барсак, шейх көбүнөсө артка кайтарар эле. Мууаз туура эмес окуса, айтса шейх үйгө кайта жиберчү. Шейхке барганыңда сага бир аятты кайталоо тапшырмасы берилчү тура, э? Ооба. Анан сен ката кетирип да койчу экенсиң. Ооба. Айтмакчы силерге айта кетейин, Мууаз дайыма алыс жайгашкан шейхке Куран үйрөнүү үчүн барат. Шейх Мууаздын үйүнө келбейт. Ооба, ошондой. Шейхтин үйүнө узак жол жүрүп барат экен. Билесизби, мен Курандын биринчи жарым бөлүгүн үйрөнүүдө шейхке канча ирет каттадым, билесизби? Канча күн? 3 күн. Жумасына 3 күнбү? Жок, болгону 3 күн. Мен болушунча аракет кылып окучумун. Оболу шейхтин мага карата сабагы жумасына 2 гана ирет болчу. А мен жумасына 3 күн болушун кааладым. А ал болсо мага окулган аяттын маанисин түшүндүрүп берер эле. Кээде ал мага болгону 1 гана аятты тапшырчу. Бир эле аятпы? Ооба. Алыс жол жүрүп барсаң бир эле аят берчүбү? Аллах ант берем, ал ошентчү. Аллаху акбар. Кээ күндөрү мен такыр ойночу эмесмин. А бирок кошумча сен аябай шайдот экенсиң, э? Алланын жакшылыгына мактоо айтам. Көрүү мүмкүнчүлүгүнөн ажыраганым үчүн, Алланын ушул ырайым үчүн мен аны даңктаймын. Мен намаз окуганда кайра көзүм көрүп калсын деп суранбайм. Сен кайра көрүүнү каалабайсыңбы? Жок. Эмне үчүн? Анткени ушул көрбөй калуум кыямат күнү Аллахтын астында мага жүйө болсун дейм. Айрым азаптардан, кыйноолордон мага жеңилдик болуусун каалайм. Мына ошондо Аллахтын астында коркуп, калтырап турам. Ал менден Куранга кандай мамиле кылдың деп сурайт. Ана менин абалымды түшүнүп, балким мага жеңилдик берер. Аллах кимге каласа ырайым берет эмеспи? Аллах мага Куранды үйрөнүү насибин буйурду. Алхамдулиллах. Кая кадыр баргым келсе мен эч кимдин жардамысыз эле өзүм эле бара алам. А бирок атам эле менден кооптоно берет. Ошол мүнөттөрдө мен дароо көзү көрүп эле турган мусулмандардын Куран үйрөнүп жаттоодон жалкоолонуп жүргөнүн ойлодум. О Аллах, Алланын астындагы алардын айтар шылтоосу кандай болоор экен? Эмне гана болбосун, алхамдулиллах. Мажаллах, шейх Мууаз, сенде Ибнул Кайымдын эрежеси бар деп уктум. Ооба, ал эмне болгон эреже? Аллах ага жакшылык берсин. Ибнул Кайым айтыптыр. Аллах өзүнүн акылмандыгынан улам кайсы бир эшикти жапса, мээримин төгүп кайсы бир эшикти ачып коет экен. Демек, досторуң менен сүйлөшүп атканда көзүм эмнеге көрбөйт деп Аллага нааразы болбойт экенсиң да? Жок, антпейм. Айрымдар көзүм жок деп кайгырат экен. Мен калп айтпайм, бала чагымда кээде мен дагы ошентип кайгырчумун. Азыр буга ачууланбайм деле, анткени Аллах мага ошентип жазган. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтыптыр. Эгер Аллах инсандын эки көзүн көргөзбөй коюу менен сынаса, ошого ал адам сабырдуулук кылса, аны бейиши менен сыйлайт деген экен. Аллах баарыбызга Фирдаустун бийик төрлөрүнөн орун беришин тилейбиз. Амин. كل الأحزان فرات يا محكم القرآن يا مسكن ختوم أنفاسي من دونك أبد ما استقرت موها
مهم جدا وانت قران жаттап үйрөнүп атканыңда курандын бир үлгүсүнөн үйрөнгөнүң өтө маанилүү. Мындайча айтканда бир жүздү курандын бир үлгүсүнөн дагы башка жүздү башка үлгүдөн окуп үйрөнсөң, курандын ар кайсы басылыштары ар кыл болуп калышы толук мүмкүн. Курандын бир көчүрмөсүнөн гана жаттап үйрөнүү маанилүү деп аткан мага түшүнбөй, мунун эмне кереги бар? Куран деген бир эле го деп шаштырбай тургула. Жооп берейин. Хафиздер Курандын бир көчүрмөсүн ачып, көзүнө бүт тамгалардын кайерде жайгашканын элестетип окуй баштайт. Куранды жаттаган хафиз кайсы аяттар кайерде турганын толук элестетип, мээсине түйүп алат. Мисалы, Куран жаттаган хафиз катар өзүм айтчу болсом, Фуссилат сүрөсүндө мынтип айтылат. Адри ان هي راح تكون في الصفحه هذه الشمال فوق. لما اقول والذين لا يدعون مع الله اله اخر мен бул аят кайерде жайгашканын билем. Ал үстү жактагы сол тарапта жайгашкан. Же болбосо моу аятты окусам, للمتقين مفازة في سورة النبأ اعرف ان هي على اليمين فوق. Бул Фуркан сүрөсү. Ал аят кайерде жайгашканын элестетем. А бул сүрө болсо оң беттеги өйдө жагында жайгашкан. Демек китепти кандай көрсөң так ошондой элес менен жаттайсың. Курандын ар кайсы басылышында аяттар ар кай жерден орун алып калышы мүмкүн. Көчүрмө өзгөрүп кетсе эске тутуу дагы чаташуусу мүмкүн. Мына ушундай мандемдерди билип алсаңар, Куранды бат үйрөнүүгө өтө керек этиет. Экинчиси, мен силерге Мединада король Фахттын комплексинде басылып чыгарылган көчүрмөнү жаттоону сунуштайм. Анын мукубасы жашыл жана көк түстө болот. Эмне үчүн бул көчүрмөнү сунуштап атам? Анткени бул көчүрмө өтө таасым басылган. Экинчиден ал көчүрмөдө ар бир бет аяттан башталып аяттан бүтөт. А башка көчүрмөлөрдө бир эле аят эки башка бетте жайгашып калышы мүмкүн. Ошондой эле мисалы толук 120 барактан турат. Мындайча айтканда сен Курандагы ар бир 120 беттен турарын түшүнөсүң. Бул нерселер башыңда так кадалып турган болсо аяттарды жаттоого да оң болот. Болгону сенден аракет гана талап этилет. А Алланын китебин бир гана ыңгайлуу көчүрмөдөн жаттоо өтө ыңгайлуу болот. معنا الان حافظا متميزا мына жаныбызда көрүнүктүү хафиз ушул жашыл мечиттеги борбордун бүтүрүүчүсү шейх Вали. Аллах аны коргосун кашыбызда отурат. Шейх, айтсаңыз Куран жаттоодогу тажрыйбаларыңыз менен бөлүшө кетесизби? Мен Куранды 8 жашымдан тартып жаттай баштадым. 10 жашка толгондо Куранды толугу менен жаттап болдум. Машалла, табарак ар-рахман. Мен сөзүмдүн башында көрүнүктүү хафиз менен жолугушуп атабыз деп айттым. Ал жөн гана хафиз эмес, ал чыгаан инсан. Ал Курандагы жаттаган беттеринин номурларынан бери билет экен машалла. Маселен, эгер ага Курандын беттерин айтсаңыз, ал ошол бетти толук айтып берет. Баштардан мурун мен айтып коёрум, машалла, Алладан бөлөк эч кимде күч да, кубат да жок. Алланын насибинен баштайлы. رقم الصفحة 273 бетти айтсаңыз. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Эми башка суроо берейин. أسأل الله سبحانه وتعالى. Алладан сиздин эске тутууңузга бекемдик беришин тилейм. 401 бетти айтсаңыз. وواحد. بسم الله الرحمن الرحيم ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكوا أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين شيخ ولي Шейх Вали, машаллах. Мындай тактыкка кантип жетиштиңиз? Бул өтө кыйын да. Мен да Куранды толугу менен билем, бирок сиз билгендей тактык менде жок. Машалла, табаракаллах. Сиз беттерди, номурларды да билет экенсиз. Куранды жаттоону баштаганымда китептин беттеринин номурларын карачумун, анан ошол номур эсимде калчу. Мугалимдерим дагы бул шыгымды баамдап, бул Аллахтын сага чоң мээрими дешти. Мен аны өзүмдөгү кандайдыр өзгөчөлүк экен деле билбептирмин. Ракым сафха 451 бетти айтсаңыз. فَلَمَّا أَسْلَمَ وَتَلَّهُ لِلْجَبِينِ وَنَادَيْنَاهُ أَنْ يَا إِبْرَاهِيمُ قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا إِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ
صدق الله العظيم. أحباب في الجنة تحيتهم سلام، حفظ شرفهم كلام رب الأنام، بيرتلوا في الليل وطراف النهار، يا رب تجعلهم مع السفر الكرام. Мына ушул мээнеттердин баарында сиздердин мээнет дагы бар. Анткени бул видео котормолор сиздер ак мээнет менен адал иштеп табанан бизге которуп аткан акчалардын жардам менен чыгып атат. Бул видеолордогу жакшылыкка, исламга чакыруулар канчалык элге жайылган сайын, ошол видеолорго элдер рахмат деп айткан сайын, демөрчү болуп биздин каналга акча которгон сиздерде дагы, бул видеолорду кыргызчалап мээнет кылган бизде дагы элге пайдалуу, жаратканга жаккан бир жакшы иштерге себепчи болуп атам го деген жылуу үмүт пайда болууда. Оорчулук келбесе видеолорду бөлүшүңүздөр, каналга катталыңыздар. Мындан тышкары Telegram каналыбыз дагы бар. Ага дагы катталып диний видеолорду көрсөңүздөр болот. Каналыбызга мындан да көбүрөөк тасмалар которулушун кааласаңар, мээнетибизди мындан ары да колдонуп каалоочулар болсо, экрандагы номерларга акча которсоңуздар болот. Жараткан Аллах баарыбызды туура жолдон адаштырбасын. Баарыңыздарды терең урматтоо менен Эрнис Кыяз.